Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum urmattu. Cemaat urmattu. Avalar, atalar, ağalar, iniler. Allah Ta'ala bugünkü okuy turgan cuma namazıbızı kabul kılgan bolsun. Her birinizlerden tileklerinizlerdi bergen bolsun. Albette cuma Allah'ın razılığını tava turgan gün. Бұл жұмада қылынған ибадаттар, шын ықлас менен айтылған тілектер, Аллаға қайырылып жалбарулар, өткен жұма арасындағы күнөлердің бүт кешірісіне өзі себеп болып отырған күн. Ошондан әрбір мискин момындың бұл миражы Аллаға жақын досы бұл жұма менен болады да. Мына осы күніңіз әрбіріңіздерден құтты болсын, Алла Тағалам қабыл қылған болсын. Сіздер менен мәселені бүгінгі ушул Әдеп ахлақ турасында бүгінгі мәселеміз ынтымақ бірімдік турасында болмақшы. Алла Тағала инсанды жаратып еле қойбастан, әлбетте инсанға жол көрсетуші болған, инсанға алдына нұр болып, ақ қараны ажыратып беруші болған Құран-ы Кәрімді дағы жіберді. Құран-ы Кәрімді жіберіп еле Таштап койбостон Алла Таала ушул Куранды бизге жеткирип, түшүндүрүп, чечмелеп, жашоо үлгү катары көрсөтүп бере турган пайгамбарды да жиберип койду. Ошондуктан Аллага чексиз, чексиз алкыш, мактоолор болсун. Ахлак, адеп деген түшүнүктү баарыбыз билип жүрөбүз. Адеп ахлак. Ахлактуу инсан, адептүү инсан деп айтып, сыймыктанып Ошондой инсанды үлгү алууга аракет кылабыз. Ахлак деген хулк деп айтылат. Хулк, ахлак ар бир адамдын дүйнөсүнө сиңген, ички жашоосу менен бекемделген, ошол ички дүйнөсүнө сиңип, адат катары калыптанып калган маселени, калыптанып калган сыпаттарды, калыптанып калган өзгөчөлүктөрүн албетте хулк, ахлак деп айтабыз. Егер де инсандын ичине, дүйнөсүнө мына ушундай калыптанып калган хулк, ахлагы, адеби бекем болсо, ал албетте сыртына чыгат. Албетте сырткы кыймыл аракети менен көрүнөт, анын сүйлөгөнү менен көрүнөт. Ошондуктан маселе ушул хулк, адеп, ахлакты эң биринчи жан дүйнөбүзгө. Ар бир инсан жан дүйнөсүнө сиңирип, калыптандырып алыш бул эң маанилүү маселе деп айтсак болот экен да. Жаман ахлак албетте каяктан чыкты? Жаман адеп каяктан чыкты? Ал дагы ошол адат катары калыптанып калгандан, ичинде ошол таасир жашап калгандыктан инсандын сырткы мамилесине дагы, сырткы сөзүнө, кыймыл аракетине дагы албетте чыгып өзүн көрсөтүп коёт экен да. Ар бир инсан төрөлгөндөн эле албетте таза төрөлөт, пакиза төрөлөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, ар бир төрөлгөн бала, наристе тап таза табиятынан тап таза төрөлөт дейт. Кийин анын ата энеси эгерде мусулман үй бүлө болсо, мусулман адеби менен, мусулман адеп ахлагы менен аны тарбиялап, өстүрүп, мен мусулманмын деп өзү да сыймыктанып, Айлана чөйрөсүнө бир мусулман адеби, мусулман ахлагы менен мамиле кыла баштайт да. Эгер да үй бүлөсү башка дин өкүлү болсо, же болбосо дин кармаган өкүлдөрдөн болсо, ошого жараша адеп ахлагы калыптана баштайт да. Мен ошо башка динденмин дейт, мен диним жок дейт. Демек ислам менен сугарылбаган үй бүлөдө, ислам жетпеген үй бүлөдө мына ошого жараша таасир адеп ахлак ошого жараша өзүн көрсөтө баштайт да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дагы пайгамбар катары келгендеги эң улуу озипаларынын башында албетте адеп ахлак турган да. Адеп ахлак турган. Өзү куттуу хадисинде айтат: "Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлак" дейт да. Мен жакшы адеп ахлакты толуктап өстүрүү үчүн жиберилдим дейт да. Карасаңыздар, пайгамбарыбыздын улуу озипаларынын башында адеп ахлакты өстүрүү болуп атат да, аны толуктоо болуп атат. Демек,
Адеп ахлак биздин жашообузда, диний жашообузда эң маанилүү орунга ээ экен деп айтсак болот да. Дагы бир куттуу хадисинде буйрулат. Аль-ислам хуснул хулк дейт. Ислам бул жакшы адеп ахлак дейт. Эгерде бир адам мусулманмын деп туруп, адеби, ахлагы жакшы болбосо, ал демек улуу исламга өзүнү туурлай албай атат. Ал эми мусулманмын деген адам ислам көзүн туурлаш керек. А ислам эмне дегенде пайгамбарыбыз эмне деди? Жакшы адеп ахлак деди. Жакшы адеп ахлак деди. Ошондой эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды дагы бир куттуу хадисинде буйрулат: Инна мин ахиббукум илайя ва акрибакум минни мажлисан яумал кияма ахасинакум ахлакан дейт. Силердин ичиңерден дейт, силердин ичиңерден ахлагы эң бийик болгон киши мен үчүн сүймөнчүктүү дейт. Силердин ичиңерден сүймөнчүктүүңөр бар, мына ошолор ким дегенде адеп ахлагыңар мыкты болгондор сүймөнчүктүү болгонуңар дейт. Жана кыямат күнү дагы мага эң жакын мына ушул адам болот дейт. Карасаңыздар, пайгамбарыбыз адеп ахлакты мактап атат да. Адеп ахлактуу инсандын мартабасын, кадыр баркын, даражасын көтөрүп атат да. Демек биз пайгамбарыбыз буйурганды алышыбыз керек. Пайгамбарыбыз тыйгандан тыйылышыбыз керек. А пайгамбарыбыз адеп ахлактуу болууну буйруп атат да. Саллаллаху алейхи ва саллям. Эми дагы бир куттуу хадисинде буйрулуп атат: Инна мин акмалил муъминина иманан ахсанухум хулукан. Мусулмандардын, момундардын ичинен эң иманы боюнча тазасы, ахлагы бийик болгону дейт да. Ахлагы улуу болгону дейт. Карасаңыздар, бир адеп ахлак бул имандын мөмөсү экен да. Адеп ахлак бар адам демек иманы да бекем адам. Иманы бар болуп туруп, адеп ахлагы жок болсо, кудум эле мөмөсүз дарака салыштырылат да. Мөмөсүз дарак, карасаңыздар, узактан көрсөңүз дарак, жалбырактары көрүнүп турат, өсүп турат, өнүп турат дарак экен. Бирок алдына барганда эч бир мөмө жок. Ал эми мөмөлүүдү элестетиңиз. Дарак, дарак катары биз аны жакшы көрүп, дарак катары аны карап, аздектеп бир эле учурда мөмө да берет да. Мөмө да берет. Демек бир инсанда мусулманмын деп туруп, момунмун деп туруп, адеп ахлагы жакшы болбосо, адеп ахлактуу болбосо, ал мөмөсүз дарак сыяктуу да. Биздин жашообуз ар бирибиздин жашообуз айлана менен байланыштуу. Бир инсан жок, жалгыз дүйнөдө жашап өткөн. Сөзсүз үй бүлөсү бар, тууганы бар, колу кошунасы бар, чөйрөсү бар. Мына ушулар менен мамиле кылыш керек да. Бул мамилени мыкты кылмайынча адеп ахлак калыптанбайт. Адеп ахлак мыкты болгондо мамиле өзүнөн жакшырат экен да. Өзүнөн жакшырат экен. Бүгүнкү күнү биздин жашообузда, биздин аймагыбызда, элибиздин ичибизде бул өтө маанилүү маселе да. Эгер бир адам жолдо кетип атканда какырын түкүрүнүп оңго солго түкүрүп кетип атса, бул ахлактык, адептик жактан көйгөй бар дегенди билдирет. Анан ошентип туруп мешитке кирип кетип атат. А демек бул иман карманган дини менен жашоосу, жүрүм туруму бири бирине карама каршы келип атат да. Бир адам көчөдө бирөө менен жаңжалдашып, талашып, зулумдук кылып атат, бирок артынан карасаңыз мечитке кирип кетет кайра. А мечит мына ошону кылбай турган жер, үйрөтө турган жер, ага эскерте турган жер. Демек ал инсандын мамилеси, жүрүм туруму менен карманган динидеги окшоштук болбой атат да. Мына ошол окшоштукту биз табууга аракет кылышыбыз керек да. Бул амал болуп эсептелет. Бул амал болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам буйурган: "Ад-дину аль-муамала". Дин бул мамиле деди. Кимдин мамилеси жакшы болсо, ал адеп ахлак менен гана калыптанат. Адеп ахлак бул ахиретте биздин жакшылык сооп таразаларыбызды баса турган чоң бир салмак адеп ахлак менен болот экен да. Ошондуктан урматтуу агайын туугандар, келиңиздер өзүбүз адеп ахлактуу боло берейли, айланага адеп ахлактын үлгүсүн көрсөтө берейли. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды Айша энебиз
анын адеби ахлагы Курандын дал эле өз экендешинин сыры эмне эле? Пайгамбарыбыздын дааваты, пайгамбарыбыздын диндин жашоосу ал жүрүм турум менен өтө күчтүү эле да. Бүгүнкү күнү биз ушуга өтө муктаж болуп калдык. Миң айткандан бир көргөн деген жакшы сөз бар элибизде, туурабы? Миң айткандан бир көргөн дейт. А, бир инсанды сиз адептүү, ахлактуу көрсөңүз, өтө маданияттуу көрсөңүз, бир эле учурда мусулман экендигин билсеңиз, бир эле учурда намаз окуганын көрсөңүз, сиз ал инсандан өтө таасирленесиз да. Демек, мен да ушундай болушум керек экен дейсиз. Жаштар таасирленет, жаш балдар таасирленет. Эгерде бирөө жашоосунда, мамилесинде адеп ахлак жок, орой мамиле, бирөөгө жаман мамиле, сөгөт, адилетсиздик кылат, тазалыкка этибар бербейт. Бир анан кийин кайра эле мусулманмын деп намазын окуп, мешитке каттап, мусулман экендигин жар салат да. Аны көргөн жаштар, аны көргөн адамдар, демек мен да ушундай болоомбу деген суроо туулат да. Демек мен да эки башка жашоом болобу? Мусулманмын да дейм, буяктан туура эмес иштердин дагы жасоочусу, өкүлү болуп каламбы деп, бул жаштарга үлгү катары караганда карама каршылыкты алып келет да. Ошондуктан жашоодо, урматтуу агайын туугандар, албетте адеп ахлагыбыз менен жашообузду кооздойлу. Адеп ахлагыбыз менен бир бирибиздин урматыбызды табайлы. Бул беш күндүк дүйнөдө жакшынакай ширин жашап, адеп ахлактуу болуп, колу кошунага, жоро жолдошко, эли журтка жакшы адеп ахлактуу жашап кетүү биздин ахиретибизди курганыбыз ошол экен да. Ахиретте Алла ыраазы боло турган пайдубалды түптөгөнүбүз мына ушуну менен билинет экен да. Келейли урматтуу агайын туугандар, ынтымакка дагы. Ынтымак. Куран-ы Каримде Алла Таала буйурду: "Астауду билля ва атасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафаррақу". Алла Тааланын хидаят жиүнө бириккиле дейт. Бөлүнүп жарылбагыла деди. Бул хидаят жип кайсы? Албетте ыйман жиби. Алла жалгыз, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам анын элчиси, ахирет хак жана башка бүт ыймандын түркүктөрүн кабыл алган жол, бул хидаят жиби. Бул таква жиби. Мына ушуну бекем кармагыла дейт да. Мына ушул жипти бекем кармасаңар, албетте силер бул дүйнөңөр да бактылуу болот, ахиретиңер дагы жакшы болот дейт да. Демек, бул жипти ким кармап туруп, бул жиптен үзүлүп кетсе, анын ахирети да өтө оор болот, бул дүйнөсү дагы өтө мүшкүл түйшүк болот. Себеби бул жиптен оңой-оңой чыгып кетиш кыйын биринчиден. Экинчиден, бул жиптен болбой эле үзүлүп колуңузду ачып жиберип, мен жипти кармабайм десеңиз, албетте Алланын жардамы сизден кетет. Инсандардын сизге болгон жакшынакай каалоо тилеги сизден узактайт. Демек сиз жашооңуз кыйындашат. Ал эми дин гана сиздин жашооңузду кооздогон жол. Дин гана сизди бактылуу кылган жол. Дин гана сизди бул дүйнө эле эмес, ахиретиңизге дагы бакыттын пайдубалын түздөп-түптөп берген жол. Демек, урматтуу агайын туугандар, ынтымактын жолу дагы дин менен экен да. Ынтымактын жолунун дагы сыры Алланын осуятын, Алланын эскертүүсүн, Алланын буйругун угуп, ага бекем кармануу менен экен да. Хужурат сүрөсүнүн 13-чү аятында Алла Таала буйурду: "Астауду билля. Я юханнас, эй инсандар. Инна халакунакум мин закари ва унса. Биз силерди бир аял, бир эркектен жараттык" дейт. Инсандар дайыма жакындык издейбиз бири бирибизден. Дайыма тууганчылык издейбиз бири бирибизден. Эгерде өтө кенен түшүнсөңүз, өтө терең түшүнсөңүз, биримдиктин бүт өтө кулач кеңейген көкүрөктү кең ачсаңыз, ар бир инсан сизге бир тууган экен да. Дин ушуну айтып атат. Бир тууган каалайсызбы? Ар бир инсан сизге бир тууган. Себеби барып адамдын балдарысыңар дейт. Бир ата бир энеден, оо эненен адам атадан таркагансыңар дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Күллүкүм мин бани адама", баарыңар адамдын уулдарысыңар дейт. "Вал адам мин тураб", адам топурактан дейт. Демек, бара турган төшөгүбүз, бир күн үстүбүздү жабатырган төшөгүбүз топурак экен. Ошол эле топурактан Алла Таала бизди жаратып, буяка жарык дүйнөгө алып келди. Кайра эле топуракка кайтабыз. Эми адам атабыз менен оо энебизди себепчи кылып бизди жер бетине таркатып
таратып койду. Миллион болдук, миллиард болдук. Бирок унутпайлы, адам катары бир тууганбыз да. Ва жаалнакум шуубан ва кабаила. Кийин силерди улут, уруу элдерге бөлүп койдук дейт. Тилекке каршы биздин элибизде өтө бөлүнүп кетебиз кедечи. Өтө бөлүнүп кетебиз. Урууга бөлүнүп кетебиз. Улутка бөлүнүп кетебиз. Бул бөлүнүүнү өтө катуу атаандаштык катары карайбыз. Бул туура эмес экен. Бул туура эмес. Улутка атаандаш болуп, улутуга карап атаандаш болууну динибиз тыйып атат. Мындай эмес. Урууга карап атаандаштыкты динибиз тыйып атат. Бул жакшылыкка алып барбайт. Элибизде сөз бар го. Оозу кыйшык болсо дагы байдын баласы сүйлөсүн дегендей, оозу кыйшык болсо менин уруумдан болсун, менин улутумдан болсун, менин аймагымдан гана болсун деген түшүнүк ислам түшүнүгү менен чаташат да чаташат. Карама каршы келет. Себеби ислам муну тар түшүнүк деп айтып атат. Куран муну чектүү түшүнүк деп атат. Эгерде сиз дүйнө кучагыңызга киргени жакшыбы же бир ууч эле адам меники деп калганы жат дегениңиз жакшыбы? А, ислам айтып атат, сен дүйнөнү кучагыңа ач. Кучагыңа, кучагыңды ушундай кең кыл, дүйнө батсын кучагыңа дейт. Инсан ушундай көңүл берген инсанга, көңүлүн кең кылса дүйнө батат ичине. Инсанга Алла Таала ушундай сыноо берген, тарайып кетсе, дүйнө жер бетага тар болуп калат да. Ошондуктан бул ыйман гана биздин көкүрөбүздү ачып берет экен. Ал эми элдерге улутка, урууга бөлүп койдук, литаарафу дейт, таанышуу үчүн дейт. Инсандар эмнеси менен таанышат? Албетте, тили башка, башка-башка тилде сүйлөйт. Кандай сонун, көп тил билген, туурабы? Көп тил билген. Мисалы, көп тил билген кандай сонун? Элибизде жакшы сөз бар. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң дейт. Бул тил башка бир дилди билүүнүн көпүрөсү да. Көпүрөсү. Дүйнөдө көптөгөн жүздөгөн тил бар. Колдон келсе көп тил үйрөнөйлү. Бирок бир да тилди бир тилдин үстүнө кое албайбыз. Тилдин баарын Алла жаратты. Улуттун баарын Алла жаратты. Бардыгын түбү адамдын балдарысыңар дейт. Карасаңыз, ислам дүйнөгө тынчтык жая турган дин экендиги ушул жерде көрүнүп турат да. Ислам гана, динибиз гана инсаниятты, адамзатты бириктирүүчү чоң бир жол экендиги мына ушул түшүнүктөрдөн чыгарсак болот да. Эми таанышуу дагы эмне менен болот? Экинчиден үрп адаттары менен болот. Инсандар үрп адат карманышат. Үрп адат эмнеден келип чыгат? Албетте үрп адат күндөлүк жашоодон. Бир нерсе барып барып адатка айланат, кайталанып калат. Биздин адатыбызда ушундай эле дейт. Анан салтка айланып калат, биздин салтыбыз ушундай дейт. Албетте инсандар салт санаасы менен, үрп адаты менен бири-бирин таанышат. Бири-бирин таанышат. Бири-бири ушул үрп адаттарды дагы динге чатыштырбай, карама каршы койбостон бири-бири үрп адаттарыбызды тааныйт экенбиз да. Тааныйт экенбиз. Мына ошентип инсандар бири-бирин жакшы көрө баштайт да. Алла Таалам кааласа бир тилде, бир улутта, бир үрп адатта, бир түстө жаратып койгонго кудурети жетеби эле? Албетте жетет эле. Жоктон бар кылуучу Алла Таала, бизге жан берүүчү Алла Таала, ааламды жаратып койгон Алла Таала инсанды бир максатта, бир иманда да жаратып коюучу күчкө ээ. Жок, андай антпеди, сыноо. Алла Таала лиябливакум айюкум ахсану амала. Кимиңер иш аракетте, амалда жакшы иш кылар экенсиңер деп сыноо үчүн силерге эркиндик берип койдум дейт. Мына ошо эркиндигиңер менен Алланы таанып билсеңер, Алланы таанып билүү менен ынтымагыңарды бекемдесеңер, улут аралык биримдиңер сактасаңар, мен силерге өтө ыраазымын деп атат да Алла Таала. Силерге бейишим күтүп атат дейт. Бул дүйнөдө силерге жардамымды аябайм дейт. Эмне сурасаңар берем дейт да. Мага шүгүр келтирсеңер, мен силерге жакшылыгымды дагы арттыра берем дейт да. Болгону мага шүгүр келтиргиле. Алхамдулиллахи роббил аламин деп айтайлы. Экинчиден, урматтуу агайын туугандар, таква жарыштын өлчөмү таква экен исламда. Аятта айтып атат Алла Таала инна акрамакум индаллахи аткакум дейт. Алла Тааланын алдында бул такваалыгыңарга карап силер жакшы болуп эсептелесиңер дейт. Дагы сүйкүмдүү болуп эсептелесиңер, дагы Аллага жакын болосуңар дейт. А таква эмне дегенде, албетте урматтуу агайын туугандар, пайгамбарыбыз көкүрөгүнө үч жолу көрсөткөн экен да, таква бул жакта деп.
Демек такыва иманда. Такыва ички дүйнөнүн тазалыгында. Ошол ички иманыңыз бекем болсо, ахлактык принциптериңиз, адаттарыңыз жакшы болсо, сиз айланага нурсуз да, сиз айланага чыраксыз, сиз айланага керексиз. Айлана бүт сизге гүл сыяктуу да. Пайгамбар ушундай эле. Пайгамбарыбыз гүл сыяктуу эле да. Кандай талага мына буйурса, эртең март өтөт, апрель келет, кызгалдактар чыгат, гүлдөр гүлүн ачат, жыттанган жыпар жыттуу айлана болот, туурабы? Пайгамбарыбыз мына ушундай эле да. Жыпар жыттуу гүл сыяктуу эле. Айланасыга нур эле. Айланасыга ушунчалык жакшылыктын жышаанын чачкан инсан эле. Алла Таала анткени пайгамбарыбызды саллаллаху алейхи ва саллам Алла өзү тарбиялады. Алла Таала Раббул Аламин. Раб дегеннин мааниси да албетте тарбиялоочу. Пайгамбарыбызды Алла Таала өзү тарбиялады. Гүл сыяктуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам табиятынан, затынан бирөөгө жамандыкты каалабайт эле да. Душманыга да Алла Таалам булар билбей атат. Кечирген билсе мынтпейт эле деген пайгамбар да. Азирет Умар бир күн ыйлап отурат экен сахабалардан радиаллаху ан. Византиянын падышасынын байлыгын кала, кара, сарайын кара. Перс падышачылыгынын байлыгын кара, сарайын кара. Ал эми Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам биздин пайгамбарыбыз эч андайларды эч нерсеси жок дейт да. Пайгамбарыбыз эмне деп жооп берет? Бизде ыйман бар, канаат бар дейт. Биздин байлыгыбыз ахиретибиз дейт. Ахиретте Алла Тааламдан берген жакшылыкты күтөбүз дейт. Бул дүйнөдө эмес биздики дейт, ахиретте дейт. Демек момундун байлыгы бул ыйман экен. Момундун дөөлөтү ахиретиндеги жакшылыктарды күтүүдө экен. Бул дүйнө бизди азгыруучу убактылуу бир жылтырак, ал эми чыныгы жашоо ахиретте күтүлөт экен. Чыныгы бакыт ахиреттен келет экен. Момундун жашоосу ошол ахиретиге даяр болуу экен, урматтуу агайын туугандар. Эми келели жаш балдардын тарбиясына. Урматтуу агайын туугандар. Балдардын тарбиясы бүгүнкү күнү өтө маанилүү. Өтө маанилүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты. Бир ата эненин балдарга таштап кеткен эң жакшы мурастарынын башында бул тарбия турат дейт да. Карасаңыздар, илим турат дебеди, байлык турат дебеди, мансап турат да дебеди, тарбия турат дейт да. Бүгүнкү күнү келиңиздер жаш балдарга тез, инилерибиз бар, балдарыбыз бар, неберелериңиздер бар, балдарга жакшы мурас тарбия таштап кетейли. Эгер тарбия ташталса балага, бала өзү илим алууну үйрөнөт. Байлык топтоону өзү менет менен үйрөнөт. Өзү насип кылып мансапка да барат. А бирок тарбия бере албасаңыз, таштаган байлыгыңызды чачат, жоготот. Тарбия бере албасаңыз, сизден калган мансап болсо аны жоготот. Тарбия бере албасаңыз, сизден калган бир илим таштасаңыз ага амал кылбайт. Демек бүт кыймылдаткыч күч бу тарбия экен да. Тарбия экен. Азирет Али айтып атат радиаллаху ан. Алла Таалалык кишилер разы болсун сахабалардан. Балдарыңарды учуруңар үчүн эмес, келечегиңер үчүн тарбиялагыла дейт да. Бул эмне деген сөз? Бүгүнкү күнү урматтуу агай туугандар, балдарыбыз, жаштарыбыз таасирлене турган өтө чоң бир аймак бар да. Сизден үйдөн таасирленет дейт көбүнчө. Сырттагы таасирлер күчөп кетти. Булар кайсы? Интернет, WhatsApp, Facebook, дүйнө маалыматтары, телефон, иши кылып техника өнүккөн сайын жаш балдардын таасири күчөп кетти. Мектеп балдары техниканын бүт түрүн билет азыр. Демек мына ушуларды этибарга алып, алардан да пайдалуу жагын пайдаланып, алардын зыян жагын пайдаланбагын деген аң сезимди тарбия катары бере алсаңыз, сиз балаңызды бүгүн коргой алдыңыз да. Эгер кинолордон, интернет маалыматтарынан, интернеттеги ар кандай видео, ар кандай маалыматтардан баланы аң сезим менен өзүн коргоону үйрөтө албасаңыз, бүгүнкү күнү жаш балдар жаштайынан улуулар көрбөгөн ар кандай кинону көрөт. Улуулар билбеген ар кандай маалыматтарга жетет. Ал баланын аң сезимин, психологиясын, жүрүм турумун, тарбиясын бүт талкалап салат. Сиздин 10 жылдык, 20 жылдык тарбияңыз балким талкаланып калышы мүмкүн да. Сиздин таасириңиз такыр жоголуп калышы мүмкүн да. Сизди бабаны биологиялык жактан атам, апам,
агам, эжем урматтайм деген эле сөзү калат. А сизден таасир такыр жоголуп кетет. Ошондуктан балдарга биз мектепте мугалимдер сабак берип атат. Үйгө келгенде аң сезимиге сиз иштешиңиз керек да. Балам, интернет пайдаланып атасың, жакшы жагын пайдалан, жаманын токтот. Балам, ар кандай булактарга киресиң, жакшы жагыны пайдалан, жаманыны бөлө бил деп кантип бөлүүнү сиз иманга, иман менен Аллага, Алла көрүп турат сени. Сен жашырсаң да Алла көрүп турат, менен жашырсаң да Алла сени билип турат. Периштелери жазып турат сенин кылган ишиңди, кыпындай ишиңди периштелер жазып турат. Балам, мынтпегин, чырак жок, кап караңгы, бирок Алла сени көрүп турат. Десеңиз, бала ошентип тарбияланса, бала сизге Кудай буйурса келечекке жакшы сыймыктана турган бала болот да. Себеби эч ким жок жерде да жамандык кылбайт. Эч ким жокто да уурулук кылбайт. Ал себеби ал билет, Алла көрүп турат дейт. Алланын периштелери жазып турат дейт. Ошондуктан бүгүнкү күн урматтуу агайын туугандар, балдарыбызга көрөк-көрөк тарбияны бере берейли. Балдарыбыз биздин эртең келечегибиз. Бүгүнкү маселебиз буйурса, бүгүнкү маселебиз албетте адеп ахлак менен болгон болсун. Тарбия таалим менен болгон болсун. Балдарды таалим тарбияны менен болгон болсун. Ошондой эле эң баарынан зарыл болгон албетте ынтымак биримдигибиз бекем болсун. Улут аралык ынтымактарыбыз, уруу аралык ынтымактарыбыз, жарышыбыз болсун. Жарыш дайыма жакшылыкта болсун. Жарыш көрө албастыкта болбосун. Жарыш бирөөгө жамандыкта болбосун. Куран эмне дейт? Фастабикул хайрат. Жакшылыкта гана жарыш кыла. Ва таавану алал бирри ва таква. Таквада жакшылыкта жарыша бергиле дейт да. Ал эми кеңге бул дүйнө ушунчалык кең да. Ою жакшы адамга бул дүйнө гүл бакча, жыпар жыттуу. Пайгамбарыбыз ушундай инсан эле да. Пайгамбарыбыз бизге үлгү таштап кетти. Китептери менен үлгү алайлы, үлгүлөрүн алайлы, пайгамбарыбызды таанып билейли. Алланын сүйкүмдүү кулуга айланууну кыпындай таштабастан алга жылып берейли. Үмүтүбүз бекем болсун, эртеңки келечегибиз буюрса жаркын болсун. Урматтуу агайын туугандар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бир дуа кылайлы. Амин. Аллахумма такаббал минна иннака антас самиуль алим ва туб алайна я маулана иннака антат таввабур рахим вахдина ва ваффикна ила тариқил хақ ва ила тариқил мустақим. Эй жараткан Аллахым, өзүң бүгүнгү окуган намаздарыбызды кабыл кыла көргүн, тилектерибизди кабыл кыла көргүн. Алла таалам бизди ар кандай апаат, кырсык, балелерден сактай көргүн. Жаш балдарыбызга иман, инсап, тарбия берген. Улууларыбызга амал, иман берген. Алла таалам элибизде ынтымак, биримдик берген. Улуттар аралык, уруулар аралык ынтымагыбызды бекем кылган, дайыма өзүңдүн ыраазычылыгында жүргөн кулдарыңдан болушуга Аллахым өзүң жардам берген. Ва ахиру дауана أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع تشرفت المدينة مرحبا يا خير الداع مرحبا يا خير الداع بركيلو مك شارنا جو قرطب سنجلدين